Бой объявляет его ведущий. Долгожданная встреча, долгожданная схватка. Шахмарал Жетписов против Тилека Жээнбекова. Столько титулов, столько различных званий, что, я думаю, стоит разделить. Наверное, Олжас, ты представишь киргизского гостя. Жоқ, алдымен өзіміздің спортшымызды айтып өтейік, себебі мінекей қазір бізге бейне материалды ұсынуда. Бұл жекпе жектер кеш алдында қос спортшы осылайша көліктермен Роял Плаза казино орталығына келген. Назарларыңызда болған басты жекпе жектегі спортшының бірі Тілек Жээнбеков болған. Енді мінекей Шахмарал Жетпісовтің ойын сауық орталығына жақындап көлікпен келген сәтін тағы бір қайталап ұсынуда режиссер. Мінекей, назарларыңызда Тілек Жээнбеков. Салмағы оның 93 келі, жасы 25-те, бойы 185 келі. Ал енді өзіміздің жерлесіміз, қаракөз қандасымыз Шахмарал Жетпісов сегіз бұрышқа шақырылды. Оның салмағы 115 келі, бойы 193 сантиметр және жасы 30-да. Дене бойынша және салмақ бойынша өз қарсыласынан үлкенірек және салмағы да ауырлау. Сондықтан бұл факторлар оған бүгінгі жекпе жекте көмектеседі деген ойдамыз. Сиздердин өтүнүчүңүздөр боюнча акциянын мөөнөтүн узарттык. Саймадан үйдөгү интернет менен телевидениеге 55% арзандатуу. Болгону 580 сомго жогорку ылдамдыктагы интернет, 200дөн ашуун телеканал, кинотеатрларды көрүү мүмкүндүгү жана белекке приставка берилет. Ылдамда, тезирээк өтүнмө калтыр. Сайма күйгүз, толугу менен кошул. Қалай ойлайсың, Бақытжан, бүгінгі кештегі басты жекпе жек қанша минутқа немесе қанша секундқа созылады? Жеке пікірің. Сложно сказать, Олжас, очень сложно, потому что если посмотреть послужной список обоих бойцов, то он очень серьезный. Ну, мы с тобой непосредственно видели Шахмарала Жетписова вживую, если можно сказать, действительно очень колоритный, внушительный персонаж. Он добился очень яркой победы на чемпионате мира по рукопашному бою, который проходил в Алматы. И мы воочию увидели настоящую мощь, которую тот град ударов, который он может выплеснуть на своего противника. Но ему противостоит очень серьезный боец Тилек Жээнбеков. Как бы ни сложилась эта схватка, я думаю, очень будет интересно, интригующе. Будет очень много борьбы. Ведь главный бой вечера, к нему приковано повышенное внимание. Мы даже чувствуем это в голосе ведущего, который объявляет сейчас бойцов, рассказывает их регалии. Что ж, давайте мы быстренько пробежимся. Шахмарал Жетписов, он родом из Алматы. На его счету 7 побед, 5 досрочных, 2 по очкам. Он мастер спорта международного класса по рукопашному бою, победитель международного турнира ММА «Алаш Прайд», также чемпион мира по рукопашному бою и множество других международных турниров на счету нашего батыра. Ему противостоит спортсмен из Киргизстана, мастер спорта по рукопашному бою, мастер спорта по боевому самбо, чемпион Кыргызской республики по грэпплингу, чемпион республики по боям без правил. В общем, очень серьезный зрителям, присутствующим в зале, боец. Всем нашим телезрителям, что турнир обслуживает агентство спортивных судей «Москва». Главный судья, судья экстра-класса Демидов Игорь, Россия, Москва. Рефери интернациональной категории Николай Шарипов. Арбитр международной категории. Кадыров Надыр, Узбекистан. Арбитр национальной категории Саламат Жумабаев, Казахстан. Только что объявили нам рефери этого чемпионата. Сегодня арбитры работают очень хорошо. Я думаю, нареканий к ним нет. По крайней мере, так можно судить на первый взгляд. Я думаю, у экспертов, у действительно знает все тонкости смешанных единоборств. Найдутся к ним претензии, но все равно стоит поблагодарить представителей спортивной Фемиды. И сейчас начинается решающий поединок этого вечера. Шахмарал Четписов против Тилека Жээнбекова. Иә, бірер минут үнсіз ғана көріп тамашалайық бұл жекпе-жекті. Басты жекпе-жегі жоғары қарқынмен басталды. Шахмарал Жетпісов нокдаунға түсе жаздаған жаңа, бірақ абырой болғанда жылдам аяғына тұрып, қандасымыз мінекей қарсыласын соққының астына алуда. Қырғыздың да бір лоу соққысы аяққа өтті Шахмаралдың. Ауыр салмақтағы спортшылар өте жылдам шаршайтынын білесіздер. Сондықтан күшін сақтау керек Шахмаралға. Мінекей екі соққысы өтті қандасымыздың. На самом деле, Олжас, очень сложно сдерживать себя, когда за тебя болеют. Вся арена болеет, а также болеют все зрители, которые сейчас смотрят трансляцию на телеканале Алматы, на телеканале Боец. И можно понять Шахмарала, почему он так окрыленно стремится вперед, стремится поскорее отправить своего соперника в нокаут, добиться победы. Очень плотные удары сейчас проходят, но успевает блокировать киргизский боец. И сейчас контратака была в исполнении киргизского бойца. Второй раз Шахмарал оказывается в мини-нокдауне. И теперь он в партере, нужно защищаться, нужно... выдержать это испытание, вытерпеть. Иә, қырғыз спортшысы да өте мықты екен, осал емес. Шахмаралдың жағдайы мүшкіл қазір, мінекей мұрнынан да қан кетіпті. Өте қиын жағдайы. Қазір рефери тоқтатуы мүмкін бұл жекпе-жекті. Қырғыз спортшысы жеңіске жетті. Иә, мұндайды жиі көрмейсің. Шахмаралдың жеңілісін мен өз басым бірінші рет көріп тұрмын өмірімде. Бұған дейін тек қана жеңіске жетіп жүрген бұл жігіт. Ең бастысы қатты жарақат алмаса екен деп тілейік Шахмарал. Себебі қырғыз спортшысы өте ауыр соққылар жасады. Да, не сладко сейчас Шахмаралу. Дружно приводит его бригада врачей в чувство, а киргизский спортсмен горцует с флагом в центре клетки. Он это заслужил. Он заслужил эту победу. Без поражений не бывает побед, поэтому стоит отдать должное Шахмаралу. Он сражался с прицелом на победу, но в этот раз оказался сильнее Тилек Жээнбеков. Что тут поделаешь, нужно пережить этот неприятный момент и готовиться к новым победам, к новым стартам, к новым вызовам. Шахмарал поднимается на ноги. Объятия от кыргызского спортсмена. Возможно, он перегорел просто. Главный бой вечера, повышенное внимание, прикованное к нашему спортсмену. Тилек Кабылан Жээнбеков, Кыргызстан. Несмотря на то, что побеждает спортсмен из другой страны, зрители аплодируют ему и все равно выказывают овации, выказывают благодарность за показанное шоу. Ну а мы благодарим за прекрасное шоу всех бойцов. Сегодня мы увидели 10 поединков, 10 ярких противостояний.